Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эфирде Азаттыктын эже сиңдилер программасы жана анын алып баруучусу Шайыр Касмалиева. Бүгүнкү биздин козгой турган темабыз кыздын калыптануусу, турмушка кандай даярдык көрүш керек. Студиябыздын коноктору Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, жазуучу Калин Сыдыкова. Ошондой эле гинеколог жана психолог Гүлсина Матраимова. Гинеколог Айнура Ибраева. Студиябызга кош келипсиздер. Кыз баланы биз кандай кылганда тегерегин төк кылып калыптантып, турмушка узатканга эмнелерди чара көрүп, эмнелерди кылышыбыз керек. Деги эле мен азыр биринчи сурообузду тоого тер жерден баштагым келип атат. Эмне себептен ушул заманда биздин кыздарыбыздын көп саны 15-16 жашка жеткенде көптөрү ушул төрөп коюп атышат. Буга эмне, кандай көйгөй буга ушу тийиштүү болуп атат деп ойлойсуздар? Менин оюмча күнчыгыш элдердин бир асыл макалы бар экен. Эркекти тарбиялоо, инсанды тарбиялоо, кызды тарбиялоо, улутту тарбиялоо депчи. Анан кийин тарбиядан көп нерсе багынкы болот да. Анан бүгүнкү күндөгү кыздарды тарбиялоо, балдарды тарбиялоо мамлекеттин ичинде чаржайып жүрүп атат. Бизди негизинен балдарды тарбиялап атабыз. Эне аталар болсо мектепке түртүп коюп, мектеп болсо эне атага түртүп коюп, анан көңүл кош тарбияланып атат да, анан кийин биздин кыздарыбызга бир улуттук менталитетти эске алышыбыз керек да бул жерде. Мисалы кыргыздар туруп кыргыз үй бүлө балдарын кыргызча тарбиялабайт. Мисалы кытайча тарбиялап атат, түркчө тарбиялап атат, арабча тарбиялап атат, бирөө болсо орустарды туурап тарбиялап атат, бирөө япондорду тууралап, анан кыргыздын нукура менталитети менен ошол эле нарк салты менен тарбиялаган үй бүлөлөр аз да. Анан кийин мынакей өзүңүздөр көрдүңүздөр, ушулки бир 30 жылга жакын ичинде бир 500,000 кыргыз тентип чыгып кетти. Балдарын көбүн чоң ата чоң энелерин таштап атат. Чоң ата чоң эне тарбиялаганын ордуна чарчап чалыгып эптеп курсагын камын көрүш үчүн эле ошо тээк болуп туруп атат да. Анан негизи эле баланы эмчектен баштап, курсагынан баштап тарбиялаш керек да. Анан кийин мына биздин кыздардын жанагындай эрте туура эмес болуп атканы ошолки кыздардын жакшы тарбияланбай атышы. Анан кыздарды баягы 40 жерден тыюу деп илгери эле айтып келген, ошо тыйып анан балдарды болсо ошондой көп жагынан эне үйрөтүш керек да. Эне эжекелери же жеңелери мындай үйдө улуураак баш көсүп болгон кишилер тарбиялаш керек. Кыз баланы оокатка тың бол деп, өзүнө бүйрө бол, сак бол, андан тышкары дагы өзүнүн жанагындай мындай дене оюн өстүрүш үчүн мындай жана сууга сүзөбү, спорт менен тиги алектенеби, ушундай жакшы нерселерге да аракеттениш керек да. Андан тышкары кыздарга мынакей кыз баланын жашоодо, турмушунда жашоосу өзгөчө болот. Эненин орду өзгөчө. Ошондуктан кыздарды эне катары, келечекте жакшынакай жубай, асыл жар катары тарбиялаш үчүн көп нерсени үйрөтүш керек. Бирок тилекке каршы ушул биздин кыргыздын үй бүлөлөрүндө ушул жокко эсе. Жантан бери ушундай жакшы ойду, жакшы сөздөрдү айтып атасыз. Сиз өзүңүз кызыңызды кандай тарбияладыңыз? Мен айылда өсүп, элетте өсүп чоңойгон кызмын. Анан өзүм да менеткеч, апам да менеткеч. Мен кызымды таза кыргызча үйрөттүм. Анан ошону менен бирге баягы окуп чокуп үйрөнгөндөн кийин аялдык жанагы тиги эмелер бар, жашырын сырлар бар, үйрөнө турган сырлар бар. Ошо оокат кылгандан тышкары момундай болайын, балдарга алданба. Азыр сен аябай тарбиялалуу болгон менен башка үй бүлөдө өсүп башкача көз карашта, феодалдык көз карашта, исламдык көз карашта, бир же болбосо секталардын бир тиги принципин, көз карашын сиңирип алып ошондой тарбиялайм деген күйөөлөр дагы, эркек балдар да жок. Ушуларга алданып кетпе, эки жагыңды кара. Кийин ошо менен жашай аласыңбы, жашай албайсыңбы? Анан кийин аны сүйбөй туруп, билбей туруп эле тиги төшөккө жата калба. Моунтип эмес киного чыкыра калып, же болбосо бирдеме болсо белек бекчек берип койсо ошого алданба деп эле үйрөттүм. Гүлсина айым, сизге кайрылгым келип турат. Мына канча жылдан бери медицина тармагында иштеп келе жатасыз, гинеколог, психолог катары. Сизге канчалаган кыздар кандай көйгөй менен кайрылып келишет, ошол тууралуу айтып кетсеңиз. Мен бүгүнкү сиздердин чакырганыңарга абдан курсантмын. Себеби дегенде мынгу Азаттыктын ачкан эже сиңдилер деген передачасына ийгилик каалайм. Себеби дегенде бул азыр ошол эже сиңдилерибиздин, кичинекей кыздарыбыздын суусап турган убагы. Себеби дегенде информация абдан көп, бирок ошонун ичинен тандап, ошону түшүнүп билген, түшүндүрө билген, жалпак тил менен түшүндүргөн сизге окшогон, бизге окшогон эжелер жок. Болсо дагы алар мынтип экранга чыга албайт да. Мына бүгүн бизди чакырды дезетим эле сүйүнгөнүмөн келдим. Айтып берейин деп берейин деп. Мына мен психолог болгонум менен мен кыргыз эли,
кыргызстан энези атазы деген биздин тегибиз нактай укмуш психолог болгондо мен ар бир келген кызга айтам сен жөн эле сөздүн маанизин түшүнүп эле жашасаң кызым көрү бул дүйнөдө бактылуу болосуң. Эмне үчүн сен атыңды кыз деп койгон? Эмне үчүн күйөө деп койгон? Эмне үчүн аял деп койгон? Если мынтип чукулап маанизин терең түшүнсөк, эжекем айткандай кызга 40 үйдөн тыюу эле эмес, кызып жөн жүр деген эле сөз экен да. Эгерде мына бүгүнкү эле случай мен мисалды айтып берейин, кыздар келип анан кыздык жөнүндө кызыгып калышты да, сурашып мен гинеколог катары менен сурап атат. Кыз деп мен айттым, биринчи кыз дегенге сөз, кыз дегенге маани бергилечи десем, ойлонуп калышты. Таза дейт, анан аябай мындай башкача адам деп атпай, анан мен деле таза, мен кызмын силерге деп мындай нактайын түшүндүргөнгө аракет кылдым да. Анда мени кемпир деген эмне деп сурап атпаймынбы десем, күлүп калышты. Пери деген сөз дедим, перилигим кичине кемип бараткан, мен силер деле созулган кыз болчумун. Кыз деген бул момунда бекем кызып жүр деген десем, баары каткырып күлүп, бир кыз тура калып бетимден өптү. Өп айтып атат, эжеке дейт, мен 2-3 күн мурда эле апама абдан таарынып ыйлагам дейт. Ал мени аябай бир жериңди кызып жүргөнүң тигиндей мындай деп каты катуу сүйлөгөндө, ушундай грубый сөздөр менен, жаман сөз менен мени уруштуго деп 2 күн тамак жебей коркуттум эле. Көрсө сиз бетке так эле айткан турбайсызбы? Мен бүгүн барып апамдан кечирим сурайынчы деп жатпайбы? Ошону укканда ушунчалык ыраазы болдум да. Ошон үчүн биздин психологиябыз бул биздин чоң энелерибиз, ошолордун акылман сөздөрү, алардын деп бетке айтып урушпастан келинине керегем сага айтам, келиним сени угуп кой деп айтылган макал лакаптарында, ошол макал лакаптарды биз жеткире, түшүндүрө, кыргыздын психологиясын өрчүтсөк, анда биздин кыздарыбыз абдан бактылуу болуп жашаганга аракет кылышат. Алар азыркы күндө ошону калып атышат, күтүп атышат. Ушундай передачалар аз болуп атат, ушундай көрсөтүүлөр аз болуп атат. Ошон үчүн андай болсо азыркы заманда энелерибиз улуттук тарбиядан кемип атабы? Улуттук тарбиядан кемип калды деп айтсам, мен энелерге сөз тийгизген болом. Себеби дегенде энелер энелик милдетин азыраак аткарып атат. Себеби дегенде алар эртең менен кетет базарына, кечинде келет чарчанып, базар жакшы болсо кызына жакшы сүйлөйт, жаман болсо кабагы салынып, курсагын тойгузса минтсем деп түйшүккө малынып калды да. Аял заты бүгүнкү күндө көптөгөн түйшүктү алып алды өзүнө. Бардык жоктон машина айдаганды дагы, үй салганды дагы, кирпич койгонду дагы, баарын өзүбүзгө алып алып эле баягы жүктөп алып, анан кийин эң негизги милдетибизди унутуп калдык да. Кыз менен эненин ортосундагы баягы аралык бар эле да, уят, ачык сүйлөй албайт деген, анда биз акырын келиндерибизге өткөрөт элек. Азыр келиндер деле иш менен алек болуп эле баягы кайынсиңдилери менен ортодо туруп ошол негизги маани сөздөрдү сүйлөшө албай калышып атат да. Турмушка бүгүнкү күндө мына биз жылына 400-500 кош бойлуу кыз келет, караймын. Ошонун ичинен турмушка так болуп келгени бир 30% да. Мен Айнура айымга дагы кайрылгым келип турат. Эрте боюна бүтүп, анан турмуштун түйшүгүнө эрте кабылган кыздарыбыз бар да. Турмушка чыкпай туруп ошондой шартка кабылган кыздарыбыз бар. Ошондой жактардан сиздерден кандай жардам көргөзүлүп атат? Сиз айткандай жанакы көйгөй менен келгендер жок эмес, болот. Жанакы 15-14 жаштагы подростковый возрасттагы кыздар баягы эркек балдарга алданып калган күндөр болот. Ошол күндө ошондой случайлар болгондо биз көбүнчө ата энелерин чакыртабыз. Ата энелер менен кеңеш эми ал кыздар, байкуштар коркушат да, айнетасына айтпай бизге ыйлап сыктап келишет. Бизде психолог бар, биринчи психолог менен өзүбүз менен сүйлөшүп, анан өзүнө жагдайларды түшүндүрөбүз да. Сен болочок энесиң, мындай жолго түшкөнгө болбойт, сен энелик мээримден, энеликтен айрылып калышың да мүмкүн, ошон үчүн жаш кезиңде сен момундай туура эмес жолдорго түшпөшүң керек, энеңен коркпо, эне деген ичине баткан, ичине ошо 9 ай көтөрүп ушунча даражага түшүргөн эне сени жамандыкка деле кыйбайт. Энеңе деле түшүндүрсө түшүнөт. Ар бир эне деген бала үчүн балам деп жашайт да. Анан кыздар баягы ыйлап сыктап атып эметет да, ошондойлорду чечип, ата энелерин чакырып, проблемаларын чечишкенге
түрткі болауыз көбілетші. Ошынды қален айым айтып кеткендей, күлсін айым айтып кеткендей, бұл көй-көй ұшы үйбілінің мамілесі турамес болатқандан бұ. Қален жеді әлі айтпады жынақы. Қызға 40 жерден тұйы депче, ене баяғы қыз жетіліп 12-13 жашқа айыздар келе баштағанда, ошығы ченіле ене қызға көп тәрбия беріш керек та. Бұл біріншіден гигиенаны айтыш керек. Айыздың келгерін, балам ұшындай болот, бұл организмдер деген изменение бардық. Жерде өзгөрілер пайда болу баштайды. Ошыны барын сен жақшылап түшінішін керек, таза жүрішін керек, үйретіш керек та енетші. Анан енелердің көбілі жана кеуренелер қызыменен қантаққа баралбайды. Бая қыздар көнші енеден жашыратта. Мен азыр бір оқия есіме түшіп кетті да. Менің тәйінім өтімдай қату аял болған екен да. Анан мен апам тестер болып, жанантып айыз келген ұшыр болып қалғанға чейін дегеле ұшы туралы айтып бөлшкен емес екен. Аны кейін маға апам айтып беру атпай, маға үйрету атып, ұшыл оқияны айтып беру атып да. Анан бөлш бөп тұрдағы, анан аны ұқпаса, көрбөсі, баяғы айыз келген ұшырында аялай үрей ұшып, чоқ-чоқ қорқып байқұшым, аялай жүдіп тұрда. Анан аны мұғалими байқап қалып, анан мұғалими апасын чақыртып, тәйінемді чақыртып, анан түшінігі айты, анан ұшындың кейін ұшындай бір тура нұқты берген екен да. Қыздарды үйбілілік жашығы тәрбиелеу бар ба, ойыңызша? Оба бар. Мысалы, айыл жерінде ошоңын апалардың қылғанын қыздар апаларынан көріп тәрбияланады. Бізді үйдегілер абдан тұйы салып, абдан қату қармашатта жақшы тұйы, жақшы тәрбия берішеді. Барыш, жақшы. Айылдықы менен шардықы айырмасы бар да. Сарштыра кете тұрамыз оға, айыл жергесінде баяғы қызды қырқыдан тұйу деген емім салмен менен, мақал менен дағы ошоғы қыздарды тәрбиялашады. Азыр қыз жастар оңай тұрмыштың жолын істейді. Атайын тәрбиялашпайды, бірақ тәрбиялашады. Мысалы, бірақ бұл бірілі үйтірішілік жағынан ғана да, башқа жақтан ойлығын тәрбиялашпайды. Қандып күйеменің жашаш керек, қандай ситуацияда мне болу, таларға дайырды жоқ. Айлана чөріңнің нағы кеде көз қаранды ұлып қолтпай. Мысалы, айлана чөріңнің жаман қыздар болған осы, жаман болып қолады. Бардық әлі тәрбия енеден болып кенді, ата осы оқ үшке қызматта олып, жүріп, кешінде келелім. Көнінші ене тәрбиялайды. Ошон үшін қыздарды жақшы тәрбиялашуыз керек та. Жаймеден сөз бар ғой, ұлытыңды сақтайым десең, қызыңды тәрбияла деп. Шо қыздарызды бір жақшы тәрбияласақ деп ойлайым да. Азда мен екі қызым бар, жақшы тәрбия бергенге әрекет қоам да. Ар бір үй білуілі қызын жақшы осы көн деп тәрбиялайды да. Мен мысалы өз қызымды аябайлы тәрбиялап атам. Дайырдап жатам, үйде оқат қылдырам, үй жинатам, жудырам, бардығын әлі үйрет отам, андан тұшқары оқысына барат, бейіне барат, бардық жағына бар отат. Түгінде ол мұндай ол деп, конечно, айта осы. Жаман жақы үйретпей өтті аты не. Сіздер көріп жатқан Эжесіңділер программасы, студияуыздың қонақтары Қален Сыдықова, Гүлсина Матраимова, жана Айнура Ибраева. Азырым құдайға шүгір, бардық жақтан көп информация алышат біздің қыздарымыз. Бірақ бір жағынан дағы бар ер ақсал атады деп ойлайым. Сені жақында әлі бір жақшы танышымдан ұлып қалдым. Илгері жеңгерлер институты болған екен да. Қыздарды чоң тұрмышқа дайырдаш үшін жеңгерлері қадымкедей сабақ өткен екен. Мейлі ұл балаға дағы, мейлі қыз балаға дағы сабақ өткен екен да. Азыр болса андай сабақты жеңгерлер айтпайды. Мысалы, мен жеңгеден тәрбие көрген емеспін. Апам болса, қолынан келішінше, мүмкіншілігін болушынша жардан берді маға қалып танышыма. Азырқы ұшырда біздің қыздарымызға кім жардан бере алады? Қыздардағы баяғыдай емес, үйде отырған қыздар емес, жеңесі білгенге шейінде жаңағындай бұзылған информацияның барын тең телевидениядың емес, жаңағындай түрлі информациядан білет. Анан кейін ошентседағы
жеңе деген жеңе, эне деген эне. Баары бир бузук телефондон көрө ошо энелер өзүнүн чын ниети менен момундай бол деп таза жагын, туура жагын айтып үйрөтүш керек. Кызды балакатка жеткенден баштап, 12 жаштан баштап үйрөтүш керек да, билсе билбесе да, анан физиологиясы боюнча эми этеккир бирөөнө эрте келет, бирөөнө кеч келет, ал бир кырка келе бербейт. Ошол убакта кызды даярдап, момундай болуп тазалыкка үйрөтүш керек. Аны тиги мындай башка көздөрдөн жашырып, кандай кылып пайдаланыш керек. Ана шалпылдат муздак сууга бараса, жууна берсе ооруп кала тургандыгын, аны дагы эне көзөмөлгө алып көздүн карегинде сакташ керек да. Ал да келечекте эне. Анан ошон үчүн биз бүгүнкү кыздарды колубуздан келишинче эне катуу тарбиялаган аракеттеш керек. Ал тетиги гинекологдор үйрөтөт, мугалимдер үйрөтөт, анан тиги жанагындай анда санда мурунураак менструациясы келген кыздар үйрөтөт деген ал такыр туура эмес. Азыркы тапта секс кандай бизде? Баягы улуу сөздө уят жок дейт эмес да, ансыгандай ага дагы тарбия керекпи? Аны дагы ошо өспүрүм кыз чоңоюп атканда, бой жеткенде айтуу керекпи же өспүрүм кезинде айтуу керекпи? Сексуалдык тарбияны бала төрөлгөндө эле жана горшокко отургандан башташ керек. Эми ал секс деп айтпайсың да, бирок горшокко туура туруш керек, ошондон уже башташ керек. Себеби дегенде Зигмунд Фрейд ошодон баштаганда тиги кызды эгерде мына мен мисал менен айтып кетейин да, мага акыркы күндөрдө төрөбөс болуп калдым, төрөбөй калдым, тукумсуздук деген диагноз коюлду мага деп ыйлап келгендер абдан көп. Анан психология жактан текшерип баштасам эле, биринчи төшөк түндө каты чочуп калганыңыздар. Ошондой да болот экен. Эжекем айткандай, каты бекем тарбияда жүрүп, жигиттин колун кармаса кармап, кармабаса кармабай турмушка чыгат. Түшүнүк жок, өзүнүн денесинин түзүлүшүн билбейт. Эркектигин тим боло билбейт да, анан кийин баягы брашный ночто жең айтат да, жеңелер азыр айтып атпайсы, жеңе өзү деле билбесе кантип кайынсиңизин даярдайт. Айтат, сен бүгүн ушундай биринчи нике түнүң, нике түндө кан болбосо өлдүң, бизди шерменде кыласың, тиги бу деген мындай катуу требованияларды коет дагы, кыз байкуш коёндой болуп коркуп биринчи түнкү баягы нике түнүндө чорчуп калганыңыздар көп. Эгерде чорчуп калып ошодон жабылгандар бар. Же болбосо ошол эле баягы кичинекей кезинде баягы бизде деген көп жыл бою жабык ооз, жабык бойдон калат деп кичинекей кыздарыбызды чорчуткан эркектер айтылган эмес да. Азыр педофилизм деп Россия кенен көрсөтө баштагандан кийин биздин арабызда, биздин ушул аталарыбыз, агаларыбыздын арасында да ошондой тарбиясы жок адамдар бар экен чыгып атпайбы? Мына Кудайдын жараткан күнү телевизордон же радиодон угасың. Ошол кичинекей 5 жашында, 7 жашында абдан каты чорчуп, каты эркектен жаман чорчуп калган кыздар турмушунда өзүн эркектин алдында жаап коет экен. Бул психология да. Ошондой тукумсуздар көбөйө баштады. Себеби менин коллегаларым, гинекологдор билет, мен психолог экенимди дайыма жөнөтүшөт. Биз карадык, бар жогу жакшы, денеси жакшы, инфекция жок. Ошол психология жактан эле болуш керек деп. Мына жакында бир кыз келди, биринчи нике түндө кан чыкпаптыр. Анан күйөөсү экөөн чакырдым. Чакырып, күйөөсүн айтып атпайм, мына экөөң маңдай тескке отурасың, айтчы балам, сен досторуң кан чыкпай калды деген ушундай сөздөр болгондо сен аялың жөнүндө кандай ойлоп атасың? 2 жылдан бери бойно болбой жатса, десем кээде жиркенем дейт, кээде жаман оюм келет дейт, ушул мени алдап жүрүп тийиптир деп. Анан мен айттым, если сен жакшынакай койнуңдагы аялган жиркенсең, азырга чейин сый болбосо, мени алдап койду деген кечирим болбосо, кыз эле болуп тийип атса, анан кайдан буну боюна болот эле дедим. А кыздын өзүнөн сурасам, төшөктү суулатып ыйлайм дейт түндө жатып дейт. Себеби дегенде мен эч ким менен баскан эмесмин дейт, мен жигиттин колун кармап көргөн эмесмин дейт. Анан кан чыкпай калса жеңелерим дагы урушту, күйөөм да азырга чейин капа болуп калат дейт. Ушундай түшүнүгү жоктуктан анан бизде баягы сөзсүз эле биринчи нике түндө мындай кан агыш керек деген түшүнүк, анан кийин кан чыкпай калса бирдеме кылып коюптур деген түшүнүк, анан гинекологдордун баарына бетине көө жаап тигип берет экен деген түшүнүк абдан жанагы кагаз бетинде, тияк бияктарда, телефондордо көп чыгып атпайбы? Ошонун баардыгы келип эле баягы кыздардын бетин көөлөп койду. Биздин татынакай тарбиясы бар кыздарыбыз абдан көп.
Аларды дагы бардык жаман кыздардын арасына кошуп коюшту да. Мындай адаттар анда биздин азыркы кыздарыбыздын аң сезимине кандайдыр бир залакасын тийгизет экен. Азыр мындан аркы азыр каленайым бир аз тыныгып алалы, андан кийин кайра маегибизге кайтабыз. Сиздер көрүп жаткан эже сиңдилер программасы, студиябыздын коноктору Кален Сыдыкова, Гүлсина Матраимова жана Айнура Ибраева. Эмесе телегөрүүчүлөр кайрадан маегибизге кайрылалык. Сизден. Мен мындан бир 20 жыл мурун сексопатолог Гүлчөр Аскаров деген агай болгон. Ошо эки жүрөк бир сүйүү деген китепти жазып алып, анан мага башчылык жазып бериңизчи, эч жерден чыгарбай атат деп алып келдим. Мен ошону окудум. Ошондо мен өзүм журналист катары көп эле нерсени окуйм, бирок мен ошондо бир нерсени ачык түшүндүм да. Ал жаш жубайларга, келечекте кыздарга, жигиттерге аябай пайдалуу кеңеш китеби экен. Ошондо кыздыктын 17 түрү болот экен. 17 жүрү болот экен. Бирөө ошо жана биринчи түнү эмес. Мен биринчи жолу угуп атам. Анан кийин бирөө чоюлгуч болот экен. Анан ал ошо эркек менен кошулган убактыда да, кээ бирөөнүкү да төрөп атканда да айрылбай эле жүрө берет экен. Бирок ортолору ачык болуп эметилет экен да. Анан кийин кээ бир кыздардын табияты өзү ошондой, эч кимден сурабайт экен. Кээ бир кыздардын өзү табиятынан эле кыздыгы жок болуп төрөлөт экен. Ал табият жасаган. Ошондой нерсени мисалы жанагы исключение болот па, анан ошондой сыяктуу болуп эле эметет экен. Анан ошондуктан кыз балага биринчи сүйүү керек экен, эркелетүү, наздантуу, жакшы көрүп дайыма кадырлап урматтап туруу. Ал сүйүү жөн эле секс эмес, ал сүйүү деген бири бирин кадырлоо, бул адамды жараттуу, адамкерчиликке ширелишкен, жакшынакка сүйүү болуш керек. А биздин балдар эмне шашып кушуп эле эметет, тоок жана тиги жанагыдай бир албарсыны баскандай басып, андай эмес. Ал үчүн деген бири бирин мурунтан билип сыйлашып, урматташып, кызды ошону психологический дагы даярдап, дене түзүлүшү боюнча да даярдап, аны көңүлдөндүрүп, өзүн өзү кел деп чакырганга чейин жеткириш керек да. А биздин биринчиден балдарыбызды тарбиялашыбыз керек. Ал кыз даяр болуп турган менен бала тигинтип мал сыяктуу болсо, анан көңүлүн оорутат. Ошондуктан бул кыздык жөнүндөгү жанагыдай эки жүрөк бир сүйүү деген китепти окуп койсо абдан жаман болбойт эле. Эркек кыздар, эркектер балдарга дагы, кыздарга дагы. Абдан жакшы сөздү, жакшы ойду айттыңыз. Айланып отуруп эле кайрадан баягы энеге айтылган сөз болуп калат экен. Анткени эркек уул баланы дагы, кыз баланы дагы эне тарбиялайт, эне жоопкерчиликтүү болот экен. Ошол мошорекини балдарга да түшүндүрүшүбүз керек экен. Анан эне айтпайт, ата андан бетер айтпайт. Анткени ата ошо кыздардын физиологиялык да мындай дене тарбиясындагы мындай түзүлүштөрүн жакшы билбейт. Муну эне айтыш керек да. Эне уялбай этпей эле эне тарбиячы болуш керек. Энеден ашык нускоочу барбы? Энеден ашык ума эне барбы? Ошо эне өзү түшүндүрүп, ошо эркек баласына да, кызына да айтып түшүндүрүш керек. Анткени эркек бала жанагындай туура эмес көз карашта болуп, туура эмес мамиле жасап, ал түгүл жөн эле жанагындай алган аялында эмес, жөнөкөй эле жанагындай кыздарга туура эмес мамиле башталышы ошол эки тарбиясыздыктан башталат да. Ооба, мен азыр алдоонун жолдору ошондон башталат. Ошондуктан эне туура нук берип, туура тарбиялаш керек, эркекти да, кызды дагы. Туура. Мен билен эни билем, ушу баласы бой тартып абдан эле чоңой эр жигит болуп, анан мына үйлөнөт, ана үйлөнөт деген бир күтүү сезим менен жүргөн экен алайым. Анан деги эле кыз менен бир сүйлөшүп атканын, же бир жазышып атканын көрбөйм дейт, анан ой кетти дейт. Бул суу баардык жагы жакшы эле өнүгүп өсүп атабы баламдын? Эми кандай кылып сүйлөшөм деп ойлонуп толгонуп жүрүп, анан сиз айткандай эне деген эне баягы өзүнүн жатынан жарып чыккан баласын маңдайына отургузуп алып туруп, анан акырын баягы жиптин учун чубагандай чубап отуруп баласы менен сүйлөшкөн экен. Кудайга шүгүр, баардыгы эле жакшы экен дейт. Көрсө тарбия жагынан баягы бала кичине тартынчаак, мүнөзү тартынчаак болгон экен. Анан өзү аракет кылып энеси өзгөртүптүр. Атасы жок, атасы жок өскөн жигит экен да. Ошол үчүн психологияда эркекке эркектей тарбияны эркек бериш керек. Эне тарбияласа атасы жок болуп, ал аялдын тарбиясы менен жада калса ошол үйлөнгөн бала, мен мындан байкашымда да үйлөнгөндө жетелеп барып ич кийимине чейин өзү сатып берет, потому что ошону көрүп үйрөнгөн да, ошону энесинен көрүп үйрөнгөн. Ошон үчүн төрөлгөн бала бир жагы бир жана куш да, бир канаты энеси, бир канаты атасы. Эгер же атасы жок, же энеси жок болсо эле анда бир жагынан кемтип калат. Бир кош бойлуу келди, көзсү сабай берет. Анан эмнеге эле сабайт да, анан көзүн чыкырсам
күйөөсү Бакуш 7 жашында апасы Россияга иштеп кетиптир. Иштеп кетип, бир жыл жардам берип акча жөнөтүп, бир жылдан кийин чалат. Мен бул жактан өзүмдүн сүйүмдү таптым. А үч баласы калган экен. Эми өзүң чоңойто бер деп күйөөсүн айтат. А үч баланы чоң энеси багып аткан болот. Вот элестетип көргүлө, ушул эркек бала чоңойду, бирок бир эле убакта үч аялды көрөргө көзү жок. Биринчи тыштап кеткен энеси, экинчи чоң энеси ар бир мүнөт сайын эстеткен, сен жаман аялдан төрөлгөнсүң, жатыны жамандан жаралгансың, силерди тыштап тирүү жетим кылып кетип сүйлөндү да чоң эне. Ал психологический мындай грамотный эмес да. Үчүнчү энеси бул өгөй энеси. Баягы жыл сайын төрөп-төрөп, кичинекей баланы балага бастырып, анан ошол эркек баягы сүйүп күйүлөндү, бирок подсознание деп коет да, психологияда ошол калып калды. Ошол жакшынакай кызга үйлөнө эле бир маалда ошол аялы жанында жакшынакай аялы боюнда бар. Бир маалда эле энесин эстетип кетет, бир маалда чоң энесине окшоп кетет. Ошон үчүн тура калып эле уруп баштайт экен да. Анан баланы чакырып түшүндүргөндөн кийин бир жакшынакай жашап баштайт. Ооба. Мисалы мен батышты жамандагым келбейт да азыр силердин алдыңарда дагы. Бирок батыштын дагы бир топ таасир этти да бизгечи. Батыштын маданиятынын жакшы жагы дагы, жаман жагы дагы бар. Ошонун жаман жагын көбүрөөк сиңирип алып аткан жокпу биздин кыздар? Эгерде ошондой болуп атса, биз азыр ошого кандай таасир бере алабыз? Кандай кылышыбыз керек? Ушу Айнура айым сизден да укум келип турат. Албетте батыштыгынын көп начар жагы бар деп ойлойм мен делечи. Себеби деген илгери биздин ата бабалар, биздин жаш балдарыбыз мисалы үчүн өзүбүздүн балдарыбыз деле мама мени кантип түрүп алдың силер десе кусуп алдым деп айтса ошого ишенип калчу да. Азыр болсо секс баардыгы открыто да, телевизорда деле интернетте деле баардыгын көбүнө эле мисалы үчүн жана кыдай эле баягы эле энеге келип такалат да энеден албай алар ошондой кинолордон көрөт. Мисалы үчүн бирөө менен бирөө өбүшүп атканда кыз бала чыгып кетчи да ата энеден уялыпчы, андай азыр жок да, баары эле чогуу отуруп көрөт. Секс аябай эле кичинекей 12-13 жашта балдар деле түшүнүп калды го, ошону өтө эле ошо батыштыкын көп кабыл алып кетти го жаштар деп ойлойбуз да бизчи. Анан бизде информация ошо азыраак да. Мисалы үчүн биз айтып атпайбызбы жаштар менен иштеп, биз өзүбүз ар бир келген биринчи курстарга лекция окуйбуз да. Ошо гигиена, кандай болуп органдар эмнеден бала болуп жаралат, эмне ошолордун подростоктордун баарына көбүрөөк айтса, менин эмем боюнча мектеп жашында дагы ошондой сабак киргизсе да ошо да туура көрөтпө эле жогорку класстарда мисалы үчүн 9-10 класстан баштап ошондой сабак киргизсе да медицинский баягы эме первичный эмелерди үйрөнө баштаса кыздар да, анан кийин ата эне деген баягы кыз баланы тарбиялаганда жалгыз эле ошол жөнүндө тарбияла албай жана калынеже айтып кеткендей ата энени кантип сыйлаш керек, кайнэнени кантип сыйлаш керек, кайнатаны кантип сыйлаш керек, кайната анасынан өтпөш керек, чайды кандай кылыш керек, ар бир нерсени эне берет экен да бардык нерсеничи. Кээ бир кыздар баякы жана Москвага кеткен ата эненин эненин кыздары деле тарбияны азыраак көрүп калат да бакчтар чоң энеден көрөт. Көп балалуу семьядан аларга тарбия деле азыраак болуп калат го деп ойлойм да. Демек мектептерге дагы ушул тууралуу кандайдыр бир өзүнчө сабак, жекече сабак кылыш керек. Сабактардан тышкары жеке саат кылыш керекпи? Ушул талкууну, ушул ойду киргизгенге аракет кылыш керекпи? Ошондой деп ойлойм да өзүмчө. Илгери биз окуп жүргөндө студ совет, анан кыздардын совети, кыздар туура эмес жерге басса баягы ошол жерде отургандар эме көрсөтчү да мындай туура эмес, бул жерге барганга болбойт, мындай кылыш керек деген көп көп жакшы кеңештерин беришчү эле да. Азыр андайлар жок болуш керек э калинче такыр эле жоюлуп кетти да, идеология жоюлган, башкача өзгөрүлдү. Бул маселе мурундагы Совет өкмөтү кулагандан кийин ошо жанагы медициналык жагынан үйрөткөндө дагы ушу мындай исламчылар молдолор ызы чуу түшүп ушуну туура эмес кылган. Анан эми алар дагы мындай батыштын эмесин алып келип эле такыр кичине башкача бурмалап ийген да муну жөн эле жанагындай чоңураак 9 класстан баштап эле 1 сааттан болобу ушундай үйрөткөндө насаат катары түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек да. Бул сөзсүз керек, анткени адамдын жетилүү учурунда
баягы жаңдан жетилип аткан эмес, дүйнөнү жаңы таанып атат, жаңы кабыл алып атат, ошондой нерсеге даярданып барыш керек да, баратат да. Ал жаңынан турмуш курат, чоң турмушка чыгат, ошондо даяр болуп, ар жакта теориялык мындай базасы болсо, бала кыйналбайт да. Анан таптакыр эчтеке болбой эле барып чок түшүп калса, анан кийин 2-3 киги сөз айтса, алданып отурса, анан ал кыздар өзүнүн тагдырын дагы бузат. Анан жанагындай жетилбеген балдар төрөлүп, жетиги атасы жок, энеси жок, анан коомго шүмшүк болуп атпайбы? Аны кылган кылгылыкты кылып коюп, кылгылжып менен буугандар мындай чыгып баса берет, ата жер баскадыр. Ал өмүрү талкаланып атат. Ошондуктан балдарды ушул жагынан үйрөтүш керек. Ошо ата эне дагы, анан кийин мектеп дагы коомчулук ушуну үйрөтүп, ушул балдарды тарбиялаш керек да. Туура айтасыз, ушул жагынан мен бир токтолуп кетким келип атат да. Мисалы жанагынтип динге абдан берилип, жанагынтип колунун учун бетин эле көргөзгөн кыздарыбыз турмуш курганга туура нукта даярданып атабы? Же сиз айтып өткөндөй ошо жагынан кичине аксап өзүнө кам көрүү, денесине кам көрүү, аң сезимине кам көрүү туура эне болгонго, бардык жагынан толукталган аял зат болгонго даярдыкты туура бере алышабы? Мен мындай деп айтам да, мына бизде исламды окуган, религияны окуган кыздар да келишет да, абдан жакшы. Себеби дегенде келип туруп эле сенин окутуучуң ким? Окутуучуң ким? Мына бир кыз жол салынып алат да, өзү гигиена кылганды билбейт. Бирок анын окутуучусу ошондой да. Исламды окуган кыздар, жана медреседе окуган кыздар кээде келип калышат. Алар көбүрөөк кайра кызыгып, көбүрөөк сурайт. Алардын устат дегени бар. Ал устат дегени ал гигиенанын бардыгын ата дояга чейин үйрөтүп чыгышат. Кадимкидей мамилени үйрөтүп чыгат. Аларды биз баягы жол салынып алып анан эч нерсени билбейт деп айтканга биз анда туура эмес сөз сүйлөп коебуз. Себеби биз алар менен тең мындай эле иштеп жүрөбүз. Биринчи эле эмени мага алар беришет. Келип бизге кеңеш өтүңүзчү. Биздин устат мындай айтты. Сиздин медицина жактан устат айта турган устат ишиңиз кандай деп. Бүгүнкү маектешип аткан темабыз кыз баланын калыптануусу жана турмуш жолуна көрүү даярдыгы. Мен азыр ар бирибизге мындай тиешелүү нерсеге көңүл бөлгүм келип турат да. Мисалы мен ушундай тарбия таалим айта турган же болбосо коомдун ичинде бир ушундай көрүнүштөр көрүп калганда ачык барып акыл насаат айткандан тартынам да. Сиздердин жашооңуздарда ушундай конкреттүү учур болду беле? Барып кайрылып айтып эне катары, эже катары ушул биздин кыздарыбыздын терс бир жааттарын көрүп калганда? Ар бир кадам сайын да андай мисалдар бар. Үйдөн чыга калсам эле биздин үйдүн алдында остановка. Эки кыз отурат, каткырып коюп, семечканы чаг эле жерге шалкылдатып иштеп атышат. Мен эшикке гүлгө суу куяйын деп эле чыккам. Чыгып жанына барып айттым: кызым, мынолар тергиле. Бул да сенин эшигиң, сен отурасың, ушул столдо сен отуруп атасың. Азыр башкалар келет, чачылат. Эртең мен 3:00 эшик шыпырат. Бир эшик шыпыраган кишилер мен угам да түндө тургандар. Десем, мени оңырайып бир карады, жеп койчудай бол да көр, мени оңырайып карабай эртең мага рахмат айтасың дедим. Эртең күйөөгө тийгенде ушуну эстейсиң, экинчи жолу тыштабайсың. Тер, мен күтүп турамын деп тура бердим. Терди отуруп алып теришти. Бирок эмне болсо да ошол жүрөгүндө калып калды. Ал экинчи аны кылбаганга аракет кылат. Эч качан бирөөгө замечание айткандан тартынбаш керек. Ошон үчүн биз энелер тартынам, анан менин ишим эмес, анан эмне дейт, мени жаман көрүп калат. А жаман көрсө көрө берсин, анан эмне дейт? Сиз абдан туура айттыңыз. Үйүнөн көрбөзү кызды 40 жерде тыюу деген. 40 киши тыюу берет. Сиз да тыйышыңыз керек, мен да тыйышым керек. Мен ар бир туура эмес нерсени айтам, жаман көрөт мени. Айтам, мындай тартынбай айтып жүрүңүз. Анда не чыккандай минус албайбыз. Биздин көрсөтөбүз эже сиңдилер деп аталышына жараша мен дагы сиздерден тарбия таалим алып атам, рахмат. Сиздин оюңуз, сиздин жашооңузда болду ушундай көйгөй? Албетте, жана эженин айтканы туура да, кызга 40 жерден тыюу деп. Биз мисалы үчүн кыздарга айтпасак, биз айтпасак ким айтат? Көрүп туруп, ор коюп көрүнүп турган нерсени кантип айтпай коесуң? Айтышың керек да. Ал ошол моментте жаман көргөнү менен баары бир ал андан бир какой-то тыянак чыгат болуш керек, айтышыбыз керек бардык жерден. Мисалы үчүн биздин кыргыздын кыздары азыр тамеки тартышат. Тамеки тартканда деле тамекинин канча зыяны балага керек, балага чоң зыян да. Аны кантип көрүп туруп айтпай коесуң? Айтабыз барын.
учетка алганда гинеколог катары аны айтабыз, ичкиликти ичкенге болбойт, тамеки тартканга болбойт. Азыр 14-15 жаштан баштап эле ушуларга кетип атпайбы. Ал бир жагы эле да, андан башка наркотикке кетип калган кыздар бар. Биз жантан бери ушул кепти козгоп атабыз да, ант ичибиз керек, анан минчик керек, андай кылыш керек деп элечи. Бирок биз өзүбүз ушу үлгү болуп көргөзсөк, мындай сүйлөп айтып, акыл айтып эмес, ал эми кылган ишибиз менен депчи. Эже катары сиңдилерге, эне катары болочок аялзатка, энелерге, болочок энелерге. Мына мен 30 жылдан бери иштейм жаштар менен. 30 жылдан бери айтып жүрүп, 30 жыл мурунку болгон студенткам азыр бактылуу эне. Кызын туура тарбиялайт, ачык айтат. Менин возрастымдагы ата-энелер, может, кызын ачык айта алган эмес, себеби дегенде ал өзү да билген эмес. Өзү билбесе эмнени айтат эле? Акыркы убакта бир 30-35% жаштар келет. Эжеке, сиз баягыда бизге мынтип айтпадыңыз беле? Муну кыз менен сүйлөшкөнүмө 2 жыл болду. Аяп жүрөм, карап жүрөм. Турмуш курган жатабыз. Кандай кеңешиңиз бар? Кеңеш бериңизчи. Биз үй бүлөгө даярдаңызчы. Мисалы үчүн сиз айткасыз даже дейт, бул үйүндө улуусу, мен кичүүсүмүн. Бул мени урушса кантем? Ушулар жөнүндө да айтып берсеңиз, биз психологко деп. Чындыгында ошентип келген 35% мен үчүн абдан чоң да. 30 жыл иштеген ишимдин бул маңызы деп ойлойм. Сүйүнөм. Бир жакшы таанышманы угуп калдым, Илгери жеңелер институту деп. Азыркы тапта ушу сиздердин ордуңуздарда психологдордун, же болбосо медицина жагынын кызматкерлерин ушу сиздердин ордуңуздарда алар аткарган экен ошол ролду. Азыркы учурда мисалы сиздер барсыздар. Болбосо Айнур айым жакшы сунуш киргизип кетти, мектептерге дагы биз ушундай бир сабак жаатын киргизсек деп, кошумча сабак кылып киргизип. Азыр мүмкүнчүлүк чектелген эмес. Калин айым айткандай, турмуш жолуна мен кадам шилтейм, мен туруктуу аял болом, туруктуу эне болом деген кыз, бактылуу эне болом деген кыз анда өзү даллат кылып ошондой сабактарды алып окуп үйрөнгөнгө толук кандуу мүмкүнчүлүгү бар. Айнура туура айтты, ал жана мектептерде эле эмес, муну институт, университеттерде, жөнөкөй техникумдарда, коллежтерде дагы өтүш керек да, ушундай сабактан чыгарып алып өткөзүп, жок, жана башка факультеттерде, медицинадан башка жактагы факультеттерге окутса болот экен, анткени эне болуу деген аябай чоң түйшүк да, бул келечекте айнан айын бүтүндөй улутту тарбиялай турган эненин орду бар да бул жердечи. Жанагы чыгыш элдер айтып атпайбы, эркекти тарбиялоо инсанды тарбиялоо, кызды тарбиялоо улутту тарбиялоо. Демек эне улутту тарбиялап аткандан кийин мунун жоопкерчилигин күчөтүп, үйрөтүп, азыртадан жанагы сиз айттыңыз, төрөлгөндөн баштап эле үйрөтүш керек да. Ооба. Биз жаштар менен иштейбиз да, мисалы үчүн бизде жанакыдай лекция укканда мындай активист айылдан келген жакшы кыздар бар да, даярдайбыз. Ошол кыздарды биз жардамчы кылып волонтерлорду кандайбыз да. Ал волонтерлор мисалы үчүн 6 кишиден турса аларга сабак өтөбүз. Мооруки гигиена боюнча, менструальный кол жуугандан баштайбыз. Бардык нерсени үйрөтөбүз, анан андан кийин ал кыздар өзлөрүнүн группалаштарын айтат. Биз аларга айтабыз да, силер өзүңөр группалаштарыңарга айткыла, группалаштарыңар подружкаларыңарга айткыла. Ошентип мындай кичине кенейип атат да, мындай эмечи. Ал бул сабактарды биз эле эмес, бардык жерде эметилген болсо кыргыздын кыздары бактылуу болот бул. Бактылуу, сөзсүз бактылуу болот. И жанакы сиз айткандай 14-15 жашта төрөшпөйт, бирдемкени үйрөнө баштайт. Мисалы үчүн студент кыз өзүнүн сиңдисин айтат, сиңдиси дагы бөлөсүн айтат. Ошондой да айтыла турган сөздөр көп эле экен да, бардык нерселерди айтып. Биздин кыздар биримчи ошондой тиги үйрөнгөн, акыл айткан киши жок, көбүнчө алданып калат да. Ал бузулгандар эмес, ал бузулганга жеткер эмес. Көбүнчө алданып калат. Ошон үчүн балдарды да туура тарбиялаш керек да. Эң туура, себеби дегенде демократия дейбиз. Эркектер жөнүндө эч ким сөз козгобойт. Эркектер төрөлгөндөн эле бир акыл эстүү төрөлгөндөй сезиле берет да. Чындыгында кылгылыкты кылган көнчөк да эркектерден чыгат. Эркектердин дагы мектебин ага ини деген ачыңыздар. Сунуш. Ачык сүйлөшөт да. Ачык сүйлөшүп
Мына көрүшөт да кызыгышат. Эмесе биздин эже сиңдилерге эриш аркак ага инилер деген дагы көрсөтүүнү ачып калышы ыктымал болушу мүмкүн экен. Чындап отуруп эле биздин ушул алып чыккан темабыз бул өтө терең, өтө актуалдуу. Бир күн жыл бою айта берсек түндүк эмес, жана көп-көп кайрадан кайрылып келе турган темабызга келип бергениңиздерге чоң рахмат. Убакыттын кандай өткөнү билинбей калды, ушунчалык маектешип отуруп, айланып отуруп эле баягы керегем сага айтам келиним сен ук дегендей, же болбосо карынын кебин капка сал дегендей, же болбосо кулагыңа сырга болсун дегендегидей бүгүнкү эже сиңдилердин маеги биздин көрүүчүлөрүбүзгө кандайдыр болсо дагы таасирин берди болуш керек деп ишенебиз. Эмесе бүгүнкү биздин эже сиңдилер программабыз аягына келип жетти. Биздин көрсөтүүнүн меймандары Кален Садыкова айым, Гүлсина Матраимова айым жана Айнура Ибраева айым. Кайрадан эфирден көрүшкөчөктү саламатта калыңыздар.